Эске тутуу, памяты начарлаган, анан жүрүш турушу, уйкусу начарлагандар абдан көбөйүп атат. Ошол маалда эч уялбай эле психиатрларга, психотерапевттерге, участковый терапевтке барып көрүнүш керек. Ковидтен кийинки постковидный синдром дейт, мындай өмүр бою калат деп айтыш кыйын. Ар кимдики ар кандай: кээ бирөөнүкү бир жумада, кээ бирөөнүкү бир айда өтүп кетиши мүмкүн, кээ бирөөнүкү жыл бою уланышы мүмкүн. Ал эми ошол оорулуунун организминен зависеть этет да. Көп учурда эгерде жаш организм болсо, эчтеке менен оорубаган болсо, анда тез эле өтүп кетиши мүмкүн. Эгерде башка дагы оорулар, хронический заболевание деп коет, ошондой оорулары болсо, анда көпкө чейин созулушу мүмкүн.